Кандайсың, апа? Эй, кызым, келип калдыңбы? Кызым, жакшы? Ооба. Оо. Нандарың сонун го, апа. Ооба, кызым, кел, кыз. Апа, мен мектептен курсагым ачып кетип, нандарың сонун да, апа. Апа, мен жумайынчы, кийин бирөөнү мен Жок, кой, кийимиңди чечип кел, бар, кийимиңди. Азыр кийим алмаштырып коеюнчу. Апа, кичинекей гүлчүлөр жаап берет элеңиз, а? Мен болсо аябай жакшы көрүп, "Гүлчү эле, гүлчү, гүлчү эле, гүлчү" деп таксикке ойнойт элем. Кандайсың, эне? Азыр бул кейстер эч кимден тикпей туруш керек, а? Эткен жан дүйнөмдү ар дайым бир өзүңө. Иштен нерселерге караганда бул сапатын жоготпой турган, мурастан мурас болуп, ата энелерден кала турган буюмдар болот. Мен бул нерселерди неберелериме калтыргым келет да. Кызым, энем сүйлөгөн угушуң керек. Карачы, эң бир ар бир ийне сайган үйрөнүшүң керек го. Апа, азыр мына эч кимдер тикпейт го. Үйрөнүшүң керек. Ушу соткадан көрө бул китеп окуган канча жакшы, балам. Аң сезимиң өзү адамгерчиликке тарбияланасың. Ошентип да таанылса болобу? Ооба. Айткан бирокчу, андан көрө үйрөн. Кеттикчи, көрөйүн. Күйгөн эненин таламында, унутпайлы бейиштөрү эненин таманында бой. Менин учугум унай турган неберелерим бар деп мен да сыймыктанып жүрөм.